Анар кичи районунда жайгашкан Арзу ресторанынын арты. Ал эми бул жерде жашыл зона, жашыл аймак бар, бак дарактар. Ал эми бул Анар 10-көп кабаттуу турак үйү. Бул жерде көп жылдан бери, бир 10 жылга жакын убакыттан бери Арзу рестораны өзүм билемдик менен эле тосуп, артына курулмаларды куруп, бул жерде ашканасы бар, жана кампасы бар экен. Бул жакта ортодогу жашыл аймак дээрлик каралбай, мына көрүп атасыздар, токой болуп кеткен. Же жашоочулар пайдаланбайт, же башка багытта пайдаланбайт. Мэр Жеңишбек Шерматовичтин тапшырмасына ылайык бул жерди ачып, иретке келтирип, мына жашыл аймакты дагы иреттеп, бул жерге жашоочулар үчүн унаа токтотуучу жай же болбосо балдар ойночу аянтча катары пайдалануу боюнча тапшырма берди. Тиешелүү кызматтар бул жерди жакынкы күндөрү иретке келтирет. Бул жердеги кошумча имараттын артындагы курулмаларды дагы 10 жылга жакын убакыттан бери эч кандай ижара төлөбөй, эч кандай мындай мэрияга акча каражат төлөбөй пайдаланып келген. Ошондуктан бул жерди ачып, баштапкы абалына келтирип, жашыл зонаны, жашыл аймакты иреттеп, жашоочулар үчүн, могул жерде көп кабаттуу үйдүн жашоочулар үчүн пайдалануу боюнча тапшырма берди.